Кыргызстанда коронавирустун жапырт жугуу коркунучун жаратпай турган экономиканын айрым тармактарын ишин жандандыруу зарыл болорун, Торугарт көзөмөл өткөрмө бекетин ачуу маанилүү экенин премьер-министр Кулатбек Боронов бүгүн бюджеттин аткарылышы боюнча жумушчу кеңешмеде билдирди. Анын айтымында жүктөрдүн 65% Торугарт аркылуу өтөт. Товарларды импорттоо, экспорттоонун алгоритмин бекитүү боюнча Кытай тарап менен иштерди тездетүү зарыл, деди Кулатбек Боронов. Өлкөдө биринчи жолу допинг колдонууга каршы борбор түзүлгөнүн жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, кызмат спорт агенттигинин алдындагы допингге каршы күрөшүү дирекциясында түзүлүп, улуттук антидопинг борбору аталышы менен иш алып барат. Дирекция спортто тыюу салынган заттарды колдонууга каршы иш алып барган мекеме болуп саналат. Ал дүйнөлүк антидопинг кодексин жана Кыргыз Республикасынын антидопинг эрежелерин аткарылышын камсыз кылат. Ошондой эле таза спортту жайылтууга салымын кошот, айтылат маалыматта. Кыргызстандын тышкы карызы бүгүнкү күнгө карата 312 миллиард сомдон ашат. Бул 4 миллиард доллардан ашуун каражат. Каржы министринин маалыматына караганда, тышкы карыздын жалпы көлөмү ички дүң өнүмгө карата 53.51% түзөрү болжолдонууда. 2018 жылы бул көрсөткүч 46.9%, 2019 жылы 45.5% болчу. Жалпы мамлекеттик карыздын ичинде тышкы карыз 86% түзүдү. Тышкы карызды төлөө мөөнөтүн узартуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков биринчи радиого берген соңку маегинде билдирген. Анын айтымында Кытай баштаган бир нече өлкөлөр менен карызды төлөөнү убактылуу токтото туруу боюнча келишимге жетишилди. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги кызматкерине карата күч колдонуу болгонун билдирди. Бул тууралуу маалымат мекеменин расмий сайтына жарыяланды. Анда айтылгандай, 31 июлда белгисиз бир аял элчиликтин күзөт кызматкерине кол көтөрүп, мазактаган чагымчыл мүнөздөгү бул окуя мекеменин видео көзөмөл камераларына далил катары тартылып калган. Элчилик кызматкерлерине карата мындай кол салуулар буга чейин да катталып келгенин билдирип, мыйзам бузгандар жоопко тартылышы ыктымалдыгын эскертти. Ош шаарындагы кафеде чыккан өрт толугу менен өчүрүлдү. Жабыркагандар жок. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Биле кетсек, мурдараак министрлик тарабынан Ош шаарындагы Разаков көчөсүндө жайгашкан Акшумкар кафесинен өрт чыккандыгы кабарланган. Өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдиришкендей, өрт тууралуу маалымат 11.08 түшүп, өрт саат 11.38 чектөөгө алынган жана 12.28 толугу менен өчүрүлгөн. Өрттүн кесепетинен жабыркагандар жок. Ноокатта алтын буюмдарды урдоого шектелип, мурда соттолгон жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 17 июлунда Ноокат райондук ички иштер башкармалыгына Ош шаарынын 29 жаштагы тургуну кайрылып, ошол эле күнү саат 14.30 чамасында Ноокат шаарында жайгашкан алтын буюмдарды сатып алуучу дүкөнүнө белгисиз адамдар мыйзамсыз түрдө кирип, 150 миң сом акчасын жана алтын буюмдарын уурдап кетишкендигин билдирген. 2020 жылдын 31 июль күнү тинтүү жүргүзүү учурунда шектүү Карасу районунун Шарк айыл аймагында жайгашкан турак үйүнүн короосундагы жыйналып турган кыштардын арасынан 8 дана Кыргыз Республикасынын жарандарынын жарандык паспорттору, 2 дана айдоочулук күбөлүк, 7 дана банктык карта, ал эми турак үйүнүн жер төлөөсүнүн ичинде жерге көмүлгөн банкадан болжол менен 1 миллион 500 миң сомдук алтын буюмдар табылып алынган. Азыркы учурда далил буюм катары алынган алтындардын так өлчөмү жана баасы такталууда. Сотко чейинки өндүрүш улан Нуда. Жалал-Абад шаарында мечиттерде жума намазын окууга болгон чектөө узартылды. Бул тууралуу шаардык мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүн 4 августта шаардык штабтын чечими менен 1 сентябрга чейин жума намазын окууга тыюу салынды. Беле кетсек, буга чейин өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу элдин массалык чогулуусуна жол бербөө максатында мечиттерде жума намазын окуу убактылуу токтотулган. Кыргызстан менен Саут өнүктүрүү фондунун ортосундагы Ысык Көл айланма автожолун реконструкциялоо жана реабилитациялоо боюнча кредиттик макулдашуу ратификацияланды. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Жогорку кеңеш тарабынан 2020 жылдын 25 июнунда кабыл алынган Кыргыз Республикасы менен Саут өнүктүрүү фондунун ортосундагы Ысык Көл айланма автожолун реконструкциялоо жана реабилитациялоо боюнча кредиттик макулдашууну ратификациялоо жөнүндөгү мыйзамга өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков кол койду. Ага ылайык, Саут өнүктүрүү фонду 131.125 миллион саут риялы суммасындагы кредиттик каражатты жылына 1% менен 25 жылга берүүдө.
Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоочуларды аныктоо тартиби жөндөгү нускаманы бекитти. Мекеменин маалыматына караганда тиешелүү токтоо менен бекитилген нускамада шайлоочу добуш бергенде ал тууралуу маалыматта ката кеткенде же дарегин өзгөрткөндө аны биометрикалык идентификациядан өткөрүүнүн жол-жобосу жазылган. Шайлоочуну идентификациялоо иши аны биометрикалык маалыматтар боюнча аныктоо аркылуу жүргүзүлөт. Бул үчүн колдун бармактарынын изи, бет түзүлүшү жана базадагы ал тууралуу мурда киргизилген маалымат салыштырылып текшерилет. Кыргызстандагы кезектеги парламенттик шайлоо быйыл 4 октябрга пландалууда. Шайлоо катышкысы келерин жалпысынан 44 саясий партия билдирген. Дыйкан Жылды Зикирова 20 жылдан бери дарбыз эгип, түшүмүн базарга алып чыгат. Быйылкы жылы 1 гектардан ашуун жерге өстүргөн. Түшүмү жакшы болгону менен анын басы төмөн болуп жатканын айткан. Дарбыздын наркы арзандап, дыйкан сарптаган чыгымды да жаппай алган. Азыр вируска карата арзан болуп жатты. Эмсе эмне? Кымбатта солот эле эми, элде акча жок да бар. 65-тен бергенбиз да, колледе 65-тен беребиз да шүтүгүн. Анан өзүбүз алып келип эле сатабыз деп саттык да. Булар Ош облусунун аймактарынан алынып келинген дарбыз коондор. Булар сатыкка чейин 3 жолу дарыланат. Ал эми дыйкандардын айтуусу боюнча дарбыздар коондор арзан болгонуна байланыштуу дарынын дагы акчасын актабай калууда. Учурдагы кырдаалдан улам бааны кымбаттатуу карапайым калктын чөндөгүнө туура келбей калды. Айла жок сатылбай калгыча арзан болсо да өткөрүп жатышат. Ал эми дыйкандардан алып саткан чайкоочулар бааны көтөрүп 50 сомдон жогору сатып жатышат. Жетиштүү эле баары. Былтыр эле ушундай эле болгон. Былтыр кымбатыраак болгон жок. Быйыл арзаныраак саттыбыз. Дарбыздын түшүмү өткөн жылга салыштырмалуу 44 гектарга аз эгилди. Бул жылы жалпы аянты 2929 гектарды түзгөн. Облустун региондук өнүктүрүү бөлүмү баанын төмөн болушун дыйкандардын түшүмдү бир убакта эгип алганына жана экспорттун болбой жаткандыгы менен байланыштырды. Былтыркыга салыштырмалуу быйыл түшүмдүүлүгү мына быйыл жалпысы мына бир убакта эгип алып, ошол бардыгы бирдей убакта бышып калды дагы, бирдей базарга бышып алып, ошол себептен былтыркыга салыштырмалуу быйыл бир аз төмөн болуп атат баалары. Быйылкы жылы экспорт былтыркыга салыштырмалуу бир аз азыраак, бирок импорт көбүрөөк. COVID-19 илдетинин кесепетинен дыйкандар жапа чегүүдө. Анткени чек аралар жабылып, чет өлкөгө экспорт токтогон. Буга чейин райондордо биринчи түшүмдөн алынган капуста, сабиз, картошканын баасы дагы арзан болуп, сатылбай калгандары чирип жок болду. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7 канал, Ош.